Жанмая, ну нас на перснап горбем бы толорга бары, ксне кштарды жүктөп дегенде, э? Толордун арасындагы оңкур-чуңкур жолдордон кыйналбай эле озуп өттүк. Аза канча болду? 250 болоюн. 250 болоюн деп калды. Мен реклама кылтам, айылга мына 4 барса 4-чү жолу барат. Мен болмадым 145. 145 бер ана боктур ана. Мен мындай не кылбайды берейин. 138 бер. Сода менинче бир аз кызуу жүрүп жатат. Оор нерсесинин баардыгын жеңилдеткен ушулар болуп калды. Мурдагы эшек арабалар жок азыр. Буга эч кандай буларга айдоочулук көлүктүн эч кандай кереги жок. Саламатсыздарбы? Биз азыр аркада өткөндөгү оштун чыга беришиндеги Адыгене соода борборунун жанында турабыз. Бул жердеги муравейлер менен таанышканы келдик. Мисалы, бул муравейлерге канча адам батат, канча салмакты көтөрө алат, кандай гана түстөрү бар жана кандай түрлөрү бар, кайсыл фирмадан чыгат. Ушул суроолорго жооп издейбиз жана ошондой эле эң негизгиси айдоочулук күбөлүк керекпи буга? Муну айдоо үчүн айдоочулук күбөлүк сөзсүз түрдө болуш керекпи деген суроолорго жооп издейбиз. Анын нээсин издеп көрөлү бул жактарда жок окшойт. А, тиги жакта окшойт. Келиңиздер, бааларын сурайлы, канча салмак батат экен, ошолорду сурап билип алсак. Азыр биз бүгүн үчүн мына экон кетирер. Ака эм, бул канча доо да ашат бизге? Сага 145 да. Постоянный клиентке түшпөйүп кишилер мындай. Бул менен ушу самат. Куда халасы болсо 4 кеше болосу. Эл үчүн эми баардыгы мындай өтө кымбаттык эмес. Элдин чөнтөгүнө жараша кылып эле берип атабыз биз деленчи, элдин калыбын ойлоп өтө кымбат. 35 миң пул бересиз ба экен ушуга? Эме алып бериң амчы. Бишкекте сена биздегидей сена болуп атат. Баардыгыча. Муну мен реклама кылтам, айылга мына 4 барса 4-чү жолу барып атат. Мен болмадым 145. Мен өзүм 142 бер ана боктур ана. Мен мындай не кылбайды берейин. 138 бер. Сода менинче бир аз кызуу жүрүп жатат. Азыр бир аз сүйлөшүп алышсын, соодалашып алышсын, андан кийин сурайбыз. Мына Бишкектен алып келатабыз. Ар фурада ар бирине 5 миңден минип атат. Биз ал жактан жүктөп, бул жерде түшүрүп, жол менен кошот. Болбосо ошол, мен дагы бир айтайын, бул сен постоянно келип атасың мына. Балдарды алып кетип атасың. Фура кылып жат. 140 бар бар эле. Майлы. 140 бар. Саламатсыз ба? Сиз бул жакта эмнесиз? Ооба, мен ээси менмин. Канчага саттыңыз азыр мынаны? 140 миңге. 140 миңге? 1,5 тонналык самосвал бал. Өзү көтөрүп төгүп, өзү мындай түшүрөт. Любой таш жүктөйбү, кык жүктөйбү, баардыгына жарайт эми айыл үчүн да. Айыл үчүн аябай жакшы ушулар кызмат кылып атат. Элге эми баягы оор нерсесинин баардыгын жеңилдеткен ушулар болуп калды. Мурдагы эшек арабалар жок азыр. Баягы замандын талабы да, заман баап ушундай нерселер да эми. Азыр дагы менин бир эки суроом бар, бирок ошол бул жакта соодалашып жөнөтүп алыңыз, андан кийин сиз менен дагы да болсо Желмаян деген фирма окшойт, Желмаян деген Желмаян фирмасы. Фирмадагы унааңыз менен тааныштырабыз анда. Сиз тааныштырып бересиз тагыраак айтканда. Сурап алыңыз эле, акчасы сизге насып кылсын. Келмайм бизге насып кылсын да элде. Так, канча бул? 140 миң. Санайбы кеңи. Айке, бизге айтып бербейсизби? Сиз кайяктан келдиңиз? Биз оо Каракылжадан келип отурабыз. Каракылжадан келдиңиз? Каракылжадан, Жиде айылынан. Буну биз 4-чү жолу бул жака кардарбыз, Кудай кааласа. А, 4-чү жолу алып келип. 4-чү жолу мына портер менен өзүм жеткирип берип атам айылдын. Ошо баарына жагып, жеңилиштерин көбүн бүтүрүп, ошо кыргызга жакшы эле чыгып калган окшойт бул. Бизге аябай иш берип атат. Талаа түздөө иштерибизди эми ушу менен бүтүрүп атат көбү. Мисалы көбүнчө эмнелерди жүктөйсүзбү ака? Эми көбүнчө бизде айыл жергесинде ошо мусур, сусур, ошого окшогон отун потун анча мынча өзүнө керектүү нерселерди жүктөп, адырга чыгып, кайра керектүү нерсе ошо
шаймандарын салып алып, бар дыйканчылык кылып келип атабыз. Бул жер бензин менен иштейт бекен, жакында экен. Жок, бул электро муравей деп коет экен, ушул аккумулятор отурат экен. Бир 70 км жеткен бир зарядтаган. А бизге бир күн кечке кеңир эле жетип атат, барып келип атабыз, ишибиз бүтүп. Ошо. Рахмат чоң, сизге ийгилик. Жок, болуптур, сиздерге дагы. Муравей сизге көп жылдар бою кызмат кылып берсин. Доктор, буйрусун. Буйрусун. Сага дагы жакшы кызмат кылып берсин. Акчаң бизге буйрусун дегенде, а? Майлы. Атыңыз ким? Жомарт. Менин атым. Жомарт бекен, сиз канча жылдан бери ошо муравейлер менен алып келип калдыңыз? Муравейлер, азыркы муравейлериңиз канчанчы жылкы чыккан, жаңыбы бар? Буну биз мына быйыл эле январдын башынан баштап ушул алып келип баштадык. Кытайдан түз, заводдон түз алып келип атабыз азыр. Ошол булар эми баягы азыр элге керек нерсе экен. Ошо эл үчүн кызмат кылып атабыз, эми биз дагы Кыргызстанга алып келип чогултуп буларды. Кытайдан баягындай бөлүк-бөлүк болуп келип атат, а бул жакка келип Кыргызстандан чогултулуп, анан өзүбүздүн кыргызча Желмаян деген ат менен чыгып атат да. Эмне үчүн Желмаян? Желмаян деп эми бунун биз бул жерде биз автор биз эмеспиз, эми бул жерде бир кара кулжалыкта бир биздин фирмада иштеген шериктерибиз бар, аксакал киши. Ошол ойлоп чыккан экен ушу Желмаян деген. Бул баягы Желмаян төөлөрдүн баягы гүлүгүн Желмаян деп коет экен да. Ошол Желмаянды ушул биздин мурабейлерге ошол атын ошону коюшуптур да, ошонун атынан болуп калыптыр Желмаяндын. Азыр бул жерде канча түр бар, Желмаянын канча түрү бар, канча мисалы бортуна канча жүк батат, ошолорду айтып бересизби? Бул жерде азыр бизде мына жерде 1.5 тонналык самосвал бар, кабиналар менен бар 1 тонналыктар. Ана жерде 700 килограммдан 1 тоннага чейин көтөрө турган 2 түрү бар. Анан кийин бул жакта баягы балдарга паркка ылайыкташкан мындай, же болбосо баягы эми баягы мүмкүнчүлүгү чектелген дагы адамдарга дагы алып ушуларды тээп баягы бир жерден бир жерге жетип алганга булар дагы болот да. Ыңгайлуу экен да. Мисалы бир кишилик булар болуп калат да, эки кишиликтер да бар. Бир эмес, бул мындай жылат. Көрсөтүп бере аласызбы? Көрсөтүп берейин э ушуну. Мындай тормуздары азыр мына жерден бул жака бир кичинекей баласына чыгат. Кичинекей? Кичинекей балага чыгат бул жерге. Кичинекейсе отурса болот э? Андан кийин так, бул багажы менен ушундай түрү. А мына жерде дагы бир түрү бар. Бул жерде 3 адам ошондой кичинекей баласы дагы отурат. Бул жерге өзү отурат, бул жака дагы бир адам отуруп алса болот. Ошондо бул 3 кишиге ылайыкташкан. 3 кишиге ылайыкташкан. Канча килограммды көтөрө алат ошондо 3 киши? 200 килограмм. 200 килограммга чейин көтөрөт. Аябай сонун. Анан кийин мына жерде ушунун эле дагы бир чоңураак түрү бар. Бул жерде дагы 3 адамга ылайыкташкан. Бул жерде айдоочусу. Бул жерде бул чоң адамдар үчүн да. А бул жерде 2 адам отуруп алат. 2 адам. Кереги сынап көрбөлүбү отурсаңыз, мен дагы сиздин жаныңызга отуруп көрөйүн. Мынакей. Батат. Сонун. Сонун э? Кеңир, бул жерде айдаса эле болду. Айдоочусу болсо, акырын эки жакты карап, шамалдап дегендей сонун нерсе да. Кышта кантебиз? Жабып койсо болот бекен же болбойт? Кыштын күнкүгө эми жок. Азыр булар эми ушул баягы ысыктын күндөрүнө эле ошолорго эле мындай ылайыкташкан муравейлер да булар эми. Анын саатына канча неме жүрөт? Саатына бул 300 короз бар. Мыналардыкы именно булардыкы 50 чейин чыгат. 50 чейин. Унага окшоп эле айдаса болот. Унага окшоп эле айдаса болот. Ар жактагы муравейлердики болсо 60 чейин чыгат. Алардыкы 300 короз бар кадимкидей. Ошондо 2 адам бейин бара алып атат экен. Азыр сынап көрдүк. Негизинен 3 адам даже. Ооба, арт жагына 2 адам? Арт жагына 2 адам. Алды жагына 3 адам экен. Ошондо эмне үчүн? Даже муну алармандар алып алып туруп парктарда иштетсе болот. Бая жаш балдарды ойнотуп, ошолорго деле болот. Өздөрү үйгө алып алып бир жерден бир жерге барып кел, ишке барып келген болсо эгер жакыныраак бир жерде. Ушу менен эле барып келип акча кетпейт, бензин кетпейт дегендей да. Эмне үчүн бензин кетпейт? Бул электр. Буну эми электрический болуп атпайбы? Жөн эле зарядтап кечинде сиз зарядка сайып коесуң, 4-5 саатта заряд алып калат. Эртеси бир 70 км, 80 км чейин жүрө бересиң. Ушу менен да. 80 км чейин. 70-80 км чейин барып келип ишиңди бүтүрүп, эч кандай расход жок. Ушул эми баягы замандын талабы, баардыгы эл үчүн болуп атат да.
айтқабадыңыз бұ жолғы өлі өте өлі керекті ұндай бұйылым депче. А, мисалы, мен айдаушылы көлігім жоқ болса, қанте манда? Бұға ешқандай бұларға айдаушылы көліктің ешқандай керегі жоқ. Бұлардың спидометрі 60-қа шығады. Анан еші бұлар бензин емес, электрический. Ешқандай мынау природаға, мына ауа райына мына ешқандай зиян жоқ та бұлардың. Зияны жоқ, а? Ошон үчүн буну аял кишилер деле, жаш балдар деле баардыгы айдаса боло берет, ким айдай алса. Как велосипед катары эле мисалы үчүн колдонуп айдап иштете берсеңер боло берет да. Өзүн негизинен карап көрсөм, бул жерде 3 дөңгөлөгү бар экен да, 3 дөңгөлөк менен биз азыр тротуарда гана жүрсөк болобу, же болбосо атайын жолго да чыгып, жол эрежесин сактап жүрүшүбүз керекпи? Буда мынал баардык повороттору бар, чекеге бурулганда, башка кылганда ошол как машина сыяктуу эле да, ошолордун баардыгын эрежени сактап эле жолдун чекеси менен айдап жүрө берсе боло берет. А бул жактагы мурабейлериңизди карап түшүндүрүп бересизби? Кандай болот, кандай өзгөчөлүктөрү бар, канча килограммдан баштап жүк таша алат? Булар мынау именно ушул мына мурабейлер булар. 700 килограмм, 700 килограмм деп жазылган. А так болбосо 1 тоннага чейин түз жерде жүк көтөрүмдүүлүгү 1 тоннага чейин көтөрө берет. Карап көрсөм өзгөчөлүгү бул жерде телефондорду да коюп, мына ушул жерде эле өзүнө сразу бул жакта сайгычтары бар. Телефонго алып сайып койсо заряд болуп кете берет телефондагы блюнтустары бар. Эми ошондой. Мына жерде экрандан болсо баардыгын көрсөтүп турат. Азыр мен күлүчтөрүм ана жакта калып калыптыр, ана күлүчү баардыгын азыр көрсөтөм да. Бул жерден ошондо сизде канча ылдамдыкта кетип жатканыңыз көрсөтүп турат, э? Көрсөтүп турат. Канча ылдамдыкта кетип атканы, аркага, алдыга, канча заряды калды, ошолордун баардыгы кубатын дагы көрсөтүп турат. Чыгылып эле баардыгын ушул жерден билип турса болот да. А мынаныңыз кандай болуп калат? Бул өзүнүн жүгүн өзү кайра түшүрө алабы? Жок. Бул деле ручной эле, буну көтөрүп мындай эме кылып. А, ручной болот. Ага. Буда өзгөчөлүгү, бул жакта бортто дагы отургучтар бар, мындай жасалган. Мындай кылып ачып адам отурса да болот экен, э? Адамды алып алса дагы болот да, мындай өзгөчөлүктөрү ушундай. Өзгөчөлүк отургучтары менен. Эки адам мындай. Эки адам, эки адам алдыга, эки адам аркага. Анын жүгү менен дагы кетсе болот. Жүгү менен дагы кетсе боло берет да. Баардык ушул. Айыл чарбага ылайыкташып жасалган мурабейлер да. Эгер бир жерде бир жүгөрү эксе, ошого эки адам салып алып, төртөө болуп барып, акырын жүктөп алып кайра келе берсе боло берет дегендей да. Бул жакты карап көрсөм, жабыктары деле бар экен да. Кабинасы менен. А буларды мисалы үчүн базарда жайын кышын иштетем, мындай дегендерге ушул кабиналар ылайыктуу деп ойлойм да мен. 700-дөн 1 тоннага чейин жүк көтөрүмдүүлүгү ошондой. Бул деле ошондой көтөрөт. Булардын ток эле ушул катуу ылдамдыгы 50 км чейин эле чыгат спидометри. Андан көпкө чыкпайт. Бул эмне дегенде алды оорураак болгон үчүн ошондой. Анан бул жерде мындай самосвал балдар бар. Самосвал, э? Самосвал өздөрү көтөрүп түшүрүп мындай төгүп дегендей айыл чарбага ушул аябай ылайыктуу мынал. Бирөөлөрдүн жерлери болсо, бир бактары болсо, ушуга баягы жер семирткичтүү же кыктуу же болбосо көмүр алып келеби, жүктөп алып туруп эле кайра алып келип, момундай кылып туруп төгүп, как машина сыяктуу эле да, ыңгайлуу мындай. Мындай кылып төгүп, ушундай кылып иштетсе боло берет. 6 аккумулятор 58 ампер менен 72 вольт, булар аябай күчтүү. Мээлери да 1,5 ватт турат да. Бул канчага километрге жетет? Бул жүк менен 60 км чейин, а эгер жүгү жок болсо 80 км чейин жүрө берет. Анан кийин бул жерде азыр дагы бир элдерге мындай инструкциясын айта кетейин деп ойлоп атам да өзүмчөчү. Баягы бул жерде мен жүрөгү эле бул жерде аккумуляторлор да, жүргүзгөн, башка кылган ушул нерсе да. Ошол аккумуляторлорду жакшы караш керек. Анан кийин бизде бул жерде азыр каталогубузда 6 саат деп жазып койду да, бир заряд алган убакыттычы. А так өзү Кытайдын өзүндө инструкцияда 4 саатта эле толот экен да бул. А бизде 5 саат, 6 саатка өтүп кетип аткан себеби
Бізде стабильно 220 вольтті, мына электр энергиясы 220 вольтті чығарып бергенде болып отырады да. Егер стабильно 220 вольт чығарып беріп тұрғанда, бізде ошо Қытайдағыдай эле 4 сағатта заряд алып, ошондой эле кызматты кылмакта, а бізде ошол электр энергиянын бираз ошо Ылдамдыгы аз. Кубаттуулугу аз болгондугу үчүн ошо зарядты дагы бираз 1-2 саатка кечке заряд кылып атат. Ошон үчүн мен элдерди айтат элем, ким алган болсо через стабилизатор, ошол зарядкаларды через стабилизатор колдонсо, мына аккумуляторлорду 5 жыл, 5 жылга чейин колдонсо болот. Колдонсо болот. 5 жылга чейин колдонсо болот. 5 жылга чейин колдонсо болот. Өтө керемет. Мага ушул унаа эмнегедир жакты, муну сынап көрүш керек экен. А, муну кайсыл жактарда сынап көрсөк болот? Кышты ташыган болобу? Болот. Болот, болот. Шагылдарды ташысакчы. Шагылды, кышты, көмүр, даже ана жерге бирөө семент сатып алса, ошо жерге туруп алып иштетсе болот да буну. Баягы сементтерди доставка кылып жеткизип берипчи. Менен 1-2 клиенттер алып кетти ошондой семент саткандар. Биз баягы сементтерди биз өзүбүз доставка кылып беребиз ушу менен. Элге дагы кичине арзаныраак түшсүн, биздин дагы сементибиз тезирээк өтсүн дегендей кылыпчы. Анда мындай кылбайлыбы? Мен ушул желмаян, желмаян унаасын бир сынап көрбөймүнбү? Тоолорго барып, кичине кыштарды жүктөп дегендей, э? Макул. Макул болот. Ким менен барабыз? Гана бир шопур айтайлыбы? Кимди айтсак экен да? Азыр биз айдоочу менен барабыз. Ал жака барганда өзүм да сынап көрөм бир карап, э? Чакырайынбы эмнеде? Ооба, тиги бир байкен чакырсаңыз, биз менен кошо барып келсин. Азыр ушул жигит менен барып, баардыгын сынап, көрсөтүп, силер эмне кааласаңар ошонун баардыгын жүктөп, аны эмне кылып берсин, э? Айылга барайлы, тоо жактарга барып көрөлүчү, кандай кызмат болот экен, э? Ооба, тоого алып барып, мына жигит ушу алып барып бир көрсөтүп берсин баардыгына, бир сыноодон өткөзүп. Жакында мына жайлоолор башталган атат, мындай мотоциклдерди дагы алып келип атабыз да. Мотоциклга айдоочулук көлүгү керек го, ал кандай болуп калат? Бизде мисалы үчүн андай чоңдорду алып келбей атабыз. Биз мына, например, мына ал турган азыр 120 куб. А наркы менен мына ал болсо 110 куб да. Анан кийин 150 кубка жетпегендиги үчүн буларга эч кандай баягындай А категориянын кереги жок, праванын кереги жок дегендей да, буларды жөнөндө номер деле алынбайт, э? Номер деле алынбайт. Любой эле адам алып минип кызматты кыла берсе болот да. Азыр аттын ордуна деле ушул мотоциклдер менен чөпкө барса болот, башка жайлоолорго барса болот. Бул дагы замандын талабы да. Биз дагы ушул мотоциклдерди Куда кааласа мына көп-көп алып келели деп атабыз. Мындан күчтүүлөрүн дагы алып келебиз. Баягындай категориясы барларды дагы алып келебиз. Кимге керек болсо келип биз менен сүйлөшүп алып кетсе болот. Дагы мол немелердин кабинкалары бар. Алар дагы биз кураштыруу убакыты жетпей калды да. Молорго кабинкалар болот. Кабинкалар бар. Аларга кимге керек болсо ошо пол кабиналарды бизден келип 8000 сомдон алып кетсе болот. Кабинанын өзүндө эле, үстүнө, астына лобовой, үстүнө мындай жапкыч менен. Өзүнчө деле сатып алып кетсе болот. Биз ошо 8000 сомдон. Сиздин фирмаңыздагы эмес, башка эле фирмадан болуп калса деле беребиз деп, э? Бере беребиз. Биз алып ошону сатып, запчастары бар. Биз мына жерге Куда кааласа көп жылга чейин ушул жерде иштейли деп өзүбүз мынтип аракет кылып атабыз. Ушул жерде мына эми жакында Куда кааласа запчастарын дагы алып келебиз, устаканасын дагы ачабыз. Эми мынаны сатып эле кетип кала турган, кетип калабыз дегендей ой жок да, эми Куда кааласа жакшы көпкө чейин иштейли деген ойлорубуз бар. Ошондо запчастары азыр Кытайдан алып келесиздерби? Жок, азыр ушул моментте, азыр Бишкекте бар. Кимге керек, мындай керек десе алып келип беребиз. Бир күндө эле. А так өзүбүз мына бир ар айдын ичинде ушул жерге алып келип баардыгын ачабыз, Куда кааласа. Азыр булар менен баардыгы менен тааныштыкта мага азыр кызык болуп жатат да. Баардыгы менен таанышып бүткөндөн кийин баасы канча болот баардынчы? Булардын эми баасын мен азыр мынанча деп айтып кое турган болсом, биз ар алып келгенде ар түрдүү баада сеналар өзгөрүп калып атат да, ошого мен мынанча деп айтышым кыйын болуп калып атат да. Ошону мисал үчүн, мисал үчүн ошону эле айтып коеюн. 115 миңден баштап бизде азыр 150 миңге чейин ар түрдүүлөрү бар. Анан кийин эми кыргызбыз го. Кичине баягы келишимдер дагы болот, баягы мал базардагыдай эле баалашкандар болот. Ошого окшош да. Кичине-кичине уступкалар бар. Бөлүп төлөө барбы? Рассрочка дегендерчи? Рассрочка деген бизде мына биз азыр бир эле ушул Азия банк менен келишим түздүк.
Азия банк менен ким алам десе, ошо бизге кайрылса, биз Азия банктын ошол кыздардын телефондорун берем, ошолор менен өздөрү сүйлөшүп алып, биз менен келип алып кете берет. Ошондо ыңгайлуу рассрочка, мындайча айтканда бөлүп төлөө деле бар экен да. Көп эле нерселер сурабайт, жөн эле паспорт менен келип эле, ошо паспорт менен эле сүйлөшүп алса болот. Абдан соң биз булардын баары менен тааныштык эми ошол эле баягы айткан Желмаян менен барып биз бир эки сынап көрөлү э жүрүңүз керекпиз Желмаян айда Желмаян Желмаян унаасына жалпысынан 1.5 тонна жүк батат. Жана эле биз шагыл жүктөп көрдүк. Өзгөчө ушул тоолордун арасындагы укур-чуңкур жолдордон кыйналбай эле озуп өттүк. Эми болсо бизге жалпысынан 200 дана кыш керек. Ал Желмаян унаасына батат бекен, аны биргеликте көрөбүз. Биз менен чогулуңуздар. Азыр бул жерге канча дана кыш батат? Азыр канча болду? 250 болоюн. 250 болоюн деп калды. 250 болгондо ар бир кыштын салмагы канча? 3 кг. 3 кг салмакты түзсө, жалпысынан 750 кг салмак болот экен. Өзү негизи биз мына бортко батышынча эле бул жакка жайгаштырып атабыз. Эгерде сиз кааласаңыз, аны өдөгө дагы жайгаштырып, тизип алып барсаңыз болот. 1.5 тоннага чейин жүк салмакты салсаңыз болот бул жакка. Уна бир аз оорлошуп калыптыр. Бирок келиңиз, айдап көрөлү, кыйынчылыктар болот экен. Ага. Жеңилдик менен эле айдап кетип баратам. Кыйын эмес, анчалык деле. Себеби жүк бир аз жеңил. Бул Желмаян унаасынын өзгөчөлүктөрүнүн бирин дагы айтып кетсек, эгерде түндөсү болуп калсаңыз, фар, аварийкалары бар жогу бар. Бул жакта чырактары да бар. Көрүп турганыңыздардай өчүрүп, жандырып, түндөсү коопсуздук жаратпайт сизге, жарык болуп турат. Ошондой эле бул жерде өзгөчө ылдамдыгын көрсөтүп берип турат. Дагы бир кошумчалай кетчү нерсе, бул Желмаян унаасы май ичпейт. Болгону сиз 8 гана саат кубаттап коесуз үйүңүздө, ал 80 километрге жетип берет. Дагы да болсо кошумчалай кетсек, бул жакта өзүнүн бортунда самосвалкасы бар. Ал артынан мынтип түшүрүп коет. Эгер каласаңыз ачасыз дагы түшүрүп койсоңуз болот. Аны бир гана пульт менен башкара аласыз.
бул жакта да түшөт. Эгер кааласаңыз бул жан башынан түшүрсөңүз болот, же болбосо бул жагынан түшүрсөңүз болот. Айта кетчү нерсе өтө көп. Негизинен бул жакка таш жүктөсөңүз да, кум жүктөсөңүз да баарын көтөрө алат. 1,5 тоннага чейин бул жакта жүктөрдү ташып өзүңүзгө ыңгайлуу. Эч кимди күтпөйсүз, эч кандай портурду жалдабайсыз, эч кандай чыгым кылбайсыз дагы үйүңүздө 8 саат гана кубаттаган унааңыз менен, чакан унааңыз менен каалаган жагыңызга бара аласыз. Эгер кааласаңыз балдарыңызды дагы бул жакта ойнотсоңуз болот, өзгөчөлүгү ошондо. Келиңиз анда бул унаага кантип байланышам десеңиз, бул унааны кантип сатып алам десеңиз, анда ушул экранда көрүп турган номерлерге байланышып, инстаграмдарына жазып, чалып, маалымат алсаңыздар болот.